О, чекеде отуруптур. Жүгүр, чекеде отуруптур. Че, давай. Ке, Турдуларбек, тур, команда. Урматтуу айылдаштар! Урматтуу айылдаштар, ке, кулак салгыла. Чыга эшикке. Айылдаштар, бүгүнкү мына өткөн волейбол боюнча мелдеш өтө күчтүү өттү деп мен өзүм баалайм. Ушунчалык уюштуруп берип, ушунчалык эме кылып берген мынау 70-жылкы акелерибизге чоң рахмат. Анан бүгүнкү оюн боюнча, Разак, келгин, сенде хам сөз барбы? Эй, бүгүнкүдөй оюнуңар ошун болбойт, эй. Бир эме менен бири бириңи жеп, анан чынын эле айтып коюш керек, эң жаман нерсе пайда болуп туруп, ылдый жакшы, оор жак болуп. Ушуну жоготкула, достор, эй. Үкөлөр, сураныч. Бул жакшылыкка эм апарбайт. Жакшылыкка эм апарбайт, эй. Анан болельщиктер мына линиядан кирбегиле. Кирбегиле оюн болсо, минутка болгондо киргиле. Анан ким эме кыла турамса, Разак, бир желтый карточка, эме карточка көрсөтөйлү, кийинки оюндарга пускать этпейбиз. Анан жаңкыдай тополоң боло турамса, эки команда тең жок кылып ташайбыз, эй. Бул мелдеш ынтымактын мелдеши, эй. Уруштун мелдеши эмес да, эй. Бири-бирибиз менен эме болуп, чогуу айыл болуп, бири-бирибизди сыйлайбыз деп киребиз, эй. Судьяга баш ийип, судьяга баш ийип ойногула. Бүгүн да ошондой оюн көрсөтөбүз, а. Бардыгыбыз бир колдон колдойбузбу? Ким көп турганды оюнга допускать этпей коелу. Эми сыйлык. Өзүңө турасың, эй. Рахмат, эми ушунчалык бүгүнкү оюнду жакшы кылып өткөрүп бердиңер. Бардыгыңарга чоң рахмат, а. Эмесе азыр үчүнчү орундамы же грамотаданбы? Старттерден башталабы өзү? Старттерден орундан беребиз. Муну акырында беребиз. Бул акырында болот. Старттердин үчүнчү орундан башта. 78. 78-жылкы балдарга. 74 мына, 81 мына. 81. 87-лерин берип коем. 78-дикин берчи. Берсең 78-дикин. Мына, мына, мына. Берсең 78 кана кел. Мына кел, болду. Болду, а? 30 миң. Экинчи орун 74. 74-терге. Жолбоштор. Жолбоштор, жолбоштор. Биринчи орун 81. 81. Еген. Еген. Так, үчүнчү орун жаштардан 2000 жылкылар экен. Так, экинчи орун 2003-жылкы жигиттер келди. Биринчи орун 86. Эми орто муундагы эң мыкты чабуучу деп биз Розакты бааладык. Жаштардан. Бектур бала экен, эң жакшы. Пасовщик балдардан мына. Пасовщиктердин эң мыкты пасовщик Роман деген экен. Роман. Орто муундан Койчу Кубат. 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 Молодец. Бул өзүңөбү? Байке. Байке. Акыл ака, аягында али кимге өткөрүп бергенде айтып коесуздар, а? Сен мына сүйлөп коеюн деп го мына. Сүйлөсүн. Балдар, мына силер жакшы ойноп бератасыңар ар оюндарда. Тазараак ойноп бергилечи, эй. Эмнеден мапармында кылып атасыңар? Мына ошо акелериңер, үкелериңер ушу силердин оюнуңарды көрөбүз деп турабыз. Болсо бизге о байла кетип калды элек. Ушу оюнуңар көрөбүз деп. Мына таза үйлөнгүлө, тутпай, шилебей, жакшына ойногула, мына олимпийский дүйнөгө окшотуп. Тур эмес да, мына түп эмнени алып барып, мына уят да. Азат көрүп атасың өзүң. Туруп ушу. Жодар. Атаңан айтып эле болоюн эми мына күчтүү оюнчулар. Таза ойноп бергиле. Анан кийин дагы бир гап да, бир командада 4 оюнчу болгон болсо, бул нерсени жок кылган элек. Ушул бойдон кетиш керек. 5 болсо ойногонго уруксат. Ошону карай жүрөсүңөр постоянно. Жок. Кийинки оюн кимге болду? 1995 жылкы болдурган. Барып ишенди. А болду онда. Дуа кылыңыздар. Аксакалдардан дуа кылып бер. Кот дуа. Качылардан Хажыке. Амаке. Хажылар дуа кылсын. Амин. Жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Баардыгыңыздарга Алланын мээрими, ырайымы, кечирими, берекеси болсун. Амин. Баардыгыңыздарга Аллахым өмүрүңүздөргө, ырыскыңыздарга береке берсин. Дайым биргеликте ынтымалыкта жүрөйлү. Дайым ушундай айылыбыздан жакшы спортсмендер чыксын. Баардыгыңыздар куш келипсиздер. Рахмат акелер. Жакшы этип. Жоктоп койдук. Полуфиналды калдык, жоктоп койдук. Айылыбызга Алланын нуру, берекеси жаап турсун. Рахмат эй балдар. Жакшы болду. Өтө сонун. Высший барактын 60 ай болду. Саат уже 1 болуп кетти. Адамдар да уктады. Эртең обедке жетпей чыгат. Ошол жерлер кызык да. Ошол жерлер кызык. Саат 1 болуп калды. Бизде чыгарады, бизде чыгарды. Мына уюштурган 1970 жылкы агаларыбыз айында. Ыраазы болсун сиздерге.